Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Жалал-Абад облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Аксы районундагы Асанбек Кулубаев атындагы Дардак Төбө жалпы билим берүүчү мектебинин ачылышына катышты. Министрлер кабинетинин башчысы 2023 жылы билим берүү тармагына 60,9 миллиард сом каралганын, анын ичинен 7,7 миллиард сом жалпы билим берүү мекемелеринин курулушуна бөлүнөрүн кошумчалады. Мындан тышкары быйыл жылы жакынкы жылдарга пландаштырылган 100 мектептин 204-ү пайдаланууга берилет. Белгилей кетсек, имараты 2022 жылдын август айында башталган. Мектеп 4 блоктон турат, жалпы сметалык наркы 93 миллион сомду түздү. Анын курулушуна республикалык бюджеттен 81 миллион сом бөлүнгөн. Азыркы учурда курулуш толугу менен бүткөрүлүп, окуучулардын кабинеттери керектүү эмеректер менен жабдылган. Белгилей кетсек, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ошондой эле Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев иш сапары менен Жалал-Абад облусунун аймактарында жүрөт. Иш сапардын алкагында облустагы бир катар ачылыштарга катышып, андан сырткары жолдорду куруу иштери менен таанышты.